Üzülbөгөн үмүт. Turmuştagы кездешкен чыныгы окуядан алынды. Айгүл 3 баласын багып, жалгыз өстүрүп жаткандыгына 3 жылдын жүзү болду. Күйөөсү кайтыш болуп калгандан кийин жашоо ага таптакыр башкача жүзүн көрсөттү. Кээде нанга акча жетпей, кээде балдарынын кийимине жетпей, бирок ал эч качан үмүтүн үзгөн жок. Алар жашаган шаардагы үй ижарадагы эски суук бөлмө эле. Кышында дубалдарынан шамал кирип, балдары бири-бирине жабышып, кучакташып укташчу. Ошондо Айгүл алардын үстүнө жуурканын жаап жатып, акырын гана шыбырайт эле. Көрөсүңөр балдарым, бир күн өзүбүздүн жылуу, жумшак, жакшынакай үйүбүз болот. Сөзсүз болот. Улуу кызы Айдана апасынын сөзүнө ишенип, дайыма сүрөт тартып калчу. Анын ар бир сүрөтүндө чоң, жарык, терезелери жаркыраган үй, анан ал терезеден күлүп караган апасы, жанында бир туугандары турган сүрөт. Бул биздин келечектеги үйүбүз, деп койчу ал. Айгүл болсо күн сайын эрте туруп, базарга чыгып иштеди. Кээде кийим сатты, кээде самса бышырды, кээде бирөөлөрдүн үйүн тазалап, жумушун кылып каражат тапты. Кечинде чарчап келсе дагы, балдарынын жүзүн көргөндө чарчоосун унутуп койчу. Ал бир күнү базарда иштеп жумушунан кайтканда, жүндөн жасалган кичинекей оюнчуктарды сатып жаткан кемпирди көрүп калды. Алар абдан кооз эле. Айгүл кызыгып, кемпирдин жанына келип, "Ай, апа, карасаңыз, тим эле сонун жасаптырсыз го? Булар кантип жасалат?" деп сурады. Кемпири болсо жылмайып, "Кызым, бул сенин деле колуңан келет. Оңой эле. Мына карасаң, үйрөнүп алсаң, бул сени багат. Акча таап берет", деди. Мына ошол күндөн баштап Айгүл түнкүсүн уктабай, жүндөн куурчак жасоону үйрөнө баштады. Алгачкы жасагандары кооз болбосо дагы, ал ишин токтоткон жок. Күн өткөн сайын колу көнүп, куурчактары сулуу, жарашыктуу, татынакай боло баштады. Бир күнү ал өзүнүн биринчи 5 куурчагын алып, базарга алып чыкты. Жүрөгү дүкүлдөп, эч ким албай койсо кантем? Ушундай кантип жасасын деп жаман сөздөрдү айтсам эмне кылам? Эмнеси болсо да көрөйүнчү. Бирок биринчи кардар келип, бирин сатып алды. Анан дагы бирин алды. Мына ошентип кечке чейин курчактардын баары өтүп кетти. Айгүл сүйүнүп, үйүнө көзүнө жаш алып кайтып келди. Бул анын жаңы үмүтүнүн башталышы эле. Убакыт өтүп, ал өзүнүн кичинекей ишин чоңойтту. Интернетке чыгарып сата баштады. Анын жүндөн жасалган жаныбар куурчактары көпчүлүккө жагып, буйрутмалар көбөйдү. Бир күнү почта аркылуу Айгүлдүн үйүнө бир чоң конверт келди. Ачып көрөлүчү. Ичин ачып караса, документ. Тууралуу кагаздарбы? Жакшылап окуй эле бери карасаң,
Анан балдар да тегеректеп кызыгуусу артып калды. Айгүл бир сыйра аны окуп чыкты. Ой, бул деген мамлекеттик программа аркылуу берилген үйдүн кезеги келгенби? Ооба, чын эле ошондой экен. Чакыруу кагаз турбайбы? Демек бизге үй берет бекен апа? Дал ошондой окшойт. Кое турчу кайра бир сыйра окуйун. Муну ошентип баягы катты кайра 3-4 сыйралап окуп чыгышты. Чын эле аларды кезеңиңер үйгө жетти деген чакыруу кагаз экен. Ура! Биздин үйүбүз болот! Деп анын балдары кубангандан секирип көздөрүнө жаш алып, бирин кучактап жатышты. Мына ошентип бир нече айдан кийин алар жаңы, жарык, жылуу үйгө көчүп киришти. Терезеден күн тийип, балдары күлүп, кубанып, ойноп жүрүштү. Айдана дубалга өзүнүн эски сүрөтүн илип койду. Ал сүрөт дал ушул үйдүн сүрөтү эле. Айгүл терезеден карап туруп, акырын шыбырады. Үмүттү эч качан таштабаш керек экен. Урматтуу угарманым, сиз жогоруда чыныгы турмуштан алынган окуяга ортоктош болдуңуз. Буга карата сиздин пикириңиз болсо, же болбосо сизде кезиккен кызыктуу окуя болсо, бизге пикир калтырыңыз.